Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Сиздер менен Ресторанс KG окутуу борбору, анын жетекчиси мен, Ислам Калдаев. Урматтуу айым жана мырзалар, бүгүнкү чыгарылышта мен сиздер менен Москва шаарындагы ресторан, кафе, гостиницалар тууралуу, анын ичиндеги жумуштар тууралуу маалыматты берүүнү чечтим. Сиздер билгендей эле, менин Ресторанс KG окутуу борборум бар. Официалдуу түрдө бүткүл каалоочуларды сушисттик кесипке, пиццемейкерликке, баристага, поварга, ошондой эле кондитерге үйрөтүп, дагы сертификат официалдуу түрдө берип, Москва шаарындагы чоң чоң кафе, ресторандарга, гостиницаларга официалдуу түрдө жумушка орнотот. Андан тышкары дагы Бишкек шаарында дагы жумуштарга орнотсок болот. Урматтуу айым жана мырзалар, кимде ким окуганды каалаган болсо же иштегенди каалаган болсо, биздин ошо Ресторанс KG окутуу борборуна кайрылып, WhatsAppтан жазып, Ютубтан дагы катталып, маалымат алсаңыздар болот. Сиздер артымда көрүп тургандай, бул Новотель мейманканасы Москва шаарындагы. Ушул жактан азыр биз келишим түзгөнү келдик. Кудайым буюрса, өзүңүздөр билгендей эле, Москва шаарында ресторан, кафеде, гостиницаларда көбүнчөсү кыргыз жарандар иштейт, башка бир орустардын компаниясы аркылуу иштейт. Ошону биз четке кагып, кыргыздын өзүнүн компаниясын түзүп жатабыз, өзүбүздүн командасын түзүп жатабыз. Андыктан кимде ким ошо ресторан бизнесине кызыккан болсо, ачам деген болсо же иштейм деген болсо, биздин Ресторанс KG окутуу борборуна кайрылып, биздин командага кошулуңуз. Сиздер көрүп жаткандай эле, биз Москва шаарында чоң ресторан, кафелер менен тыгыз иштешип баштадык. Бүткүл кесиптеги адамдардын баарын чакырабыз. Себеби деген, кафе, ресторандарга көбүнчөсү ошо биздин кыргыз мекендештерди чакырат. Себеби деген, кыргызстандык мекендештердин документациясы оңой болот да. Ошол себептен Москва шаарындагы кафе, ресторандар ошо кыргыз жарандарын кызыгуусун арттырат. Себеби биздин дагы тамак ашка жакын болгондуктанбы, биз почти 90-80% ошо ресторан, кафесиндеги жумуштарды ээлейбиз, өзүңүздөр билгендей эле. Ошондой эле такси дагы биз ээлейбиз. Ошону дагы туруктап, биз ошо кыргыздын компаниясын ачышыбыз керек. Ошол жака баардык каалоочуларды чакырабыз. Ошондуктан кимде ким ушул видеону көргөн болсо, таратып коюңуздар, командага кошулуңуздар. Жумуштар официалдуу, даяр, таза. Өзүңүздөр көрүп тургандай, чоң чоң кафелер менен иштеп, жакшы акча табууга мүмкүнчүлүктөр бар. Урматтуу мекендештер, дагы айтып коюш керек, ошо ресторан жаатында, фудкорттордо, кафелерде, ресторандарда, гостиницаларда биздин мекендештер көп иштешет. Бирок алардын баардыгы ушул Россиянын өзүнүн компаниясы аркылуу же болбосо дагы башка бир компаниялар аркылуу иштешет дагы, акчалары азыраак алынат. Ошондой маселеден, көйгөйдөн алыс болуш үчүн биз кыргыздардын өзүнүн жаңы, кудайым буюрса, компаниясын ачып, ошол компаниянын негизинде кыргыздын жарандарынан турган компания, команда түзүп, анан ушундай чоң чоң гостиница, ресторандар менен келишимдерди түзүп, жумушка орноттурабыз. Анда эгер ушунун баары ишке ашып калса, анда биз деген акчаны көбүрөөк ала баштайбыз да саатына, и тапкан акчабыз дагы көбүрөөк болот. Ошол себептен ресторан бизнесине кызыккан баардык жарандарды чакырабыз: биздин командага кошулуңуздар, келиңиздер. Окуган деген, окуйм дегендер окуңуздар, опыту барлар болсо, биздин командага кошулуп, ошо ресторан бизнесин, гостиница бизнесин Москва шаарында бир туруктуу түрдө ээлеп калгандай болуп, команда чогулайлы. Урматтуу мекендештер, ушул видеону таратып коюңуздар. Сиздер менен мен, Ислам Калдаев, болдум. Сак саламатта болуңуздар.